Келиңиз. Аймагыңызды айтыңыз, атыңызды, фамилияңызды айтыңыз. Мен Каракулжай районунун Караштык капчыгай айылдык делегат болуп шайланып келгенмин. Биздин биринчи көтөрө турган маселебиз ушу баягы жол боюнча эле болуп атат. Былтыр да ушул маселе боюнча көтөргөнбүз. Былтыркы айтылган маселебиз бир аз болсо жылыш болду, бирок азыркы ушул моментте биздин элибиздин кайрылып жатышат, азыр аябай абал оор дейт. 5 күн болуптур, связь жок, жолдор жабык. Биз ошон үчүн азыр мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, транспорт министри Текебаевтен кошумча техникаларды тарттырып берсе деп кайрылып жолдотуңуздар. Жолдо атабыз, азыр дагы айттык, өзү менен да байланышып атабыз, бирок баарыбир техниканын жетишсиздигинен уже 3-чү суткада эл көчөдө калып турат. Жолдун акыбалы начар. Жол баягы кар бороон шамал болуп жолду тороп калып атат да, 3 күн болду уже. 3 күндөн бери техника деле барып атат, бирок жетишпей атат да. Дагы жаңы техникаларды тарттырып берсе деген кайрылып атабыз. Ийгилик каалайбыз. Рахмат.